Футбол боюнча кыргыз улуттук курама командасы Азия Кубогунун тарыхында секирик жасады. Кече 16 январда Бириккен Араб Эмираттарындагы Рашид стадионунда орун алган беттеште кыргыз курама командасы Азия Кубогунун алкагында Филиппин курамасын жеңип алды. Кыргыз футболчулары оюндун 23 мүнөтүндө атаандашынын дарбазасына гол киргизип эсепти ачты. Акшумкарлар оюндун 2 таймынын 3 мүнөтүндө 2 голду, ушул эле таймдын 1 саат 1 мүнөтүндө 3 голду киргизди. Эсеп 3-0. Филиппиндик оюнчулар оюндун акыркы бөлүгүндө гол киргизип эсепти 3-1 кылышты. Калыстын ышкыргы жаңырып, кыргыз курама командасы бул беттеште жеңишке жетти. Муну менен акшумкарлар плей-офф баскычына жолдома алды. Кыргыз курамасынын голдорунун баарын чабуулчу Виталий Люкс киргизип, хет-трик жаратты жана беттештин жылдызына айланды. Большие эмоции, я не знаю, я просто гордый. За мою команду, они мне это все дали, голевые моменты, чтобы я забил. Сначала хотел бы один гол забить, а потом уже, как получалось, поплёрло тогда. Я думаю, ну, что мы тоже футбол умеем играть, не только как, ну, мы дебютанты, но все равно мы сюда пришли и доказываем, что мы здесь должны каждый раз быть. Сейчас себя считаешь героем нации? Я очень гордый, да, но героем пока еще нет, надо. Это был первый шаг. Мы этап исполнили, дальше надо двигаться. Бул жеңишти Бишкектеги күйөрмандар кызуу белгилешти. Маалыматка тарай айта кетсек, Бишкектеги 2 соода борборунда футболдук беттеш түз алып көрсөтүлдү. Буга чейин 11 январда футбол боюнча кыргыз улуттук курама командасы Түштүк Кореянын футболчулары менен беттешкен. Анда оюндун 41 мүнөтүндө кореялык футболчулар кыргыз курама командасынын дарбазасына гол киргизип, эсепти 1-0 кылганга жетишкен. Муну менен кыргыз курамасы жеңилип калган. Кыргыз менен Филиппин курама командалары буга чейин 2 жолу беттешкен. 2016 жылдын сентябрь айында командалар Бишкек шаарында күч сынашкан. Анда филиппиндик футболчулар 2-1 эсебинде жеңишке жетсе, ошол эле жылдын ноябрь айында орун алган Манила шаарындагы беттеште кыргыз курамасы 0-1 эсебинде жеңилип калышкан.